эфирде Чактүш маданий музыкалык программасы. Бүгүнкү Чактүш программасынан да сиздердин көңүлүңүздөрдү жакшы музыкалык чыгармалар менен көтөрүүгө сөзсүз түрдө биз жардам беребиз. Эмесе бүгүнкү Чактүш программасынын коноктору менен тааныштыралы. 20 жылдык тарыхы бар Ысык көл айымдары элдик этно-фольклордук тобу. Жетекчиси Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Тилек Маткеримова, ошондой эле Ысык көл айымдары тобу. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Көрүшкөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Сөзүбүздүн башында айтып өткөндөй эле 20 жылдык тарыхыңыздар бар экен. Мына ошол 20 жыл мындай эле оңой эле айтылганы менен 20 жылдык тарых, менимче Тилек эже кандай гана иш алып барбаңыз, анын таттуусу да, ачуусу да болот да. Эми мына ушул топтун тарыхына көз чаптырып программаны баштап алалы. Рахмат Жанна. Бизде ошо элдик каналга чакырып, ошо биздин 20 жылдык юбилейибизди угуп калып чакырганыңыздарга, ошо телеканалга айымдардын атынан терең ыраазычылык билдиремин. Эми бул деги кыргыздын салты, каадасы дегендей, кыргыздын маданияты өтө күчтүү да. Мен илгери ошо өзүм Союздун тушунда культураны башкарып иштегем райондочу. Анан өзүм специалистим химик менинчи. Университетти бүткөм. Бирок мен музыкага өзүм жакын болчумун да, мындай. Ырдабасам дагы ошо аккордеондун бардык инструменттердин үндөрүнө кызыкчумун да. Анан 2006-жылы ошо кыргыз элинде, деле Кыргызстанда элечек, деле кыргыздын кийимдери унутулуп бараткандай, улуу менен кичүүнүн ортосунда адамда байланыштар үзүлүп бараткандай, бата берген апалар аз, бата берген аталар аз болуп, ошо ойлонуп, анан кийин бизде да Ысык көл районунда Аккуу ырып ансамбли деген болгон союздачы. Ал Кыргызстанда гримит этип Францияга чейин барып келишкен. Чоң семинарлар болгон. Ал убактарда союзда Күлүп Чалыбай эжекебиз министр болуп турган убакта 1978-жылы биздин Аккуу ансамбли Кыргызстанда бүт жерлерди кыдырып келген. Ошол Аккуу ансамблинен уюшулганында мен чоң салымым бар. Ошол Аккуу ансамблинде катышкандан кийин эле баягы союз тарап кеткенден эле ошо райондо бир айымдардын группасын түзсөмбү деп мен районду кыдырдым. Айыл өкмөттөрдү кыдырып, анан баягы мына ушундай таланттуу апаларды издедиңиз. Таланттуу апаларды издеп, ошо пенсияга чыгып калса, үйдө бекер отурбай, бир иш менен алек болса, анан баягы балдар ата-энелер кайрылат да. Неберебизди багып бергиле, мунугумду карап бергиле. Анан мен эми пенсияга чыккандан кийин айымдар үйдө отурбаса, Ооба. Деги пенсияга чыккан адамдар иштеш керек да, өзүлөрү үчүнчү. Ооба. Ме иштебесе, адамдар баткарып кетет. Ошо мен иштетиш керек да. Анан мен Чоң Сарой айылында ошо транспорттун чоң лагери бар болчу 800, мен ошондо директор болуп иштегем да. Анан Чоктал, Чоң Сарой ошо 7 айыл жакын болчу магачы. Анан ошо 7 айылды кыдырып, биринчи ошо Чоң Саройдон баштадым. Анан бул жанымда отурган апаң мугалим болуп мектепте иштечү, Шаарбүбү деген апаң Элчибаева. Өзү мектепте мыкты мугалим болуп иштеп жүргөн. Бул жерде эле райондо көрүп жүрүп, бирибизди билип жүрүптүрбүз. Анан кезигип калып, анан сүйлөштүм. Сен аялдарды эми бул айылда жакшы тааныйсың го десем, ооба деп, анан ошентип бир эски мектепке чогулдук. Көбүнчө 18-19 20 аял чогулдук. Анан ар бирин отургузуп алып бирден сурап атам. Эмне кызмат кыласыз? Мен бухгалтермин, мен фермермин, мен медсестрамын, ары баарын айтты. Анан баягы үйдө отургандар эмне неберелерин жетелеп алышып, көлөштөрдү сүйлөп алышып, баргандай байчелер бар да. Анан айттым, сиздер ушундай, мен ушундай кылайын деп атам, ушундай иштеп бергиле, иштеп берсеңер, Кудайым буйрса ошондо стенада бир элечек кийген байченин сүрөтү бар экен. Жакшы иштесеңер, активдүү жашап, активдүү иштеп берсеңер, момунтип сүрөткө чыгасыңар, десем, ага карап, ой, ал күн кайда, андай күн кайда. Ошол күн, ошол сүрөттөн да күчтүү болду да. Ошол күнгө биз жетиштик. Эң сон. Биринчи поездкабыз Талас областына болду. Манас Ордого бардык. Манас Ордонун жетекчилери, Талас районунун акимдери бизди ушундай жакшы тосуп алышты. Ал жерге концерт койдук. Ал жерде 2 күн болдук, концерт коюп. Алар бизди узатып, анан ошондо биздин айымдардын биринчи поездкасы ошо жан дүйнөлөрүндө ушундай бир жакты да. Мага келип рахмат айт, мага рахмат айтпагыла, Кудайга айткыла.
деп ушундай жакшы башталганда, ошондо биздин биринчи программабыз ошо Манас айтып баштаганбыз. Эми баягы профессионал болбогондон кийин апалар үндөрү бар, бирок интермедиа, Манас айтуу, ошонун баарын карадым мен. Ар бир жанр боюнча карадым да. Давайте интермедиа айтасыңар. Азыркы Кыргызстандагы болуп аткан көрүнүштөр боюнча. Анан мен айта албайм дейт. Айтасың, чык да. Мындай катуу тартип болуп калды да. Бирок мен ушунчалык ушу айымдарыма ыраазы болом. Ошо менин айтканымды булар эң жакшы аткарышты. Ынтымактын белгиси. Ынтымактын белгиси. 20 жылдык тарыхыңыздар бар экен. Абдан жакшы. Эмесе Тилек эже мына ушул Чак туш программасын бир жакшы музыкалык чыгарма дейбизби, же болбосо Манас менен баштайлы? Манас менен баштайбыз. Эми азыр мен мүмкүнчүлүктөн пайда айтып кетейин. Бизде азыр эки апабыз кичине ден соолугуна байланыштуу дарыланып атышат. Бизде 3-4 деги баарыбыз айтчубуз. Манастычы. Анан мен буларды айтасыңар деп айта албайбыз дейт. Адам эгерде өзүнүн жан дүйнөсү менен берилип, ошого көңүл бурулсачы, ар бир нерсени жасайт. Мен ошого ишенем. Бул апаларыңар интермедиада аткарышты, Манасы да айтышты. Мен өзүм буларды кыйнап айттырып койгондан өзүм үйгө келип алып күзгүнө барып өзүм Манас айттым. Мына ушундай передачалар болгон. Биз эми бүт КТРга, ЛТРга, Пирамидага, бардык каналга тартылганбыз да. Ошондуктан эки апабыз, ошо Манас айткан эки апабыз ден соолугуна карашы лечение алып атышат. Анан биринчи апаң могу Шакен Шаарбай Элчибаева, ушу киши Манасты кичине үзүндү айтып койсун. Анан кийин айтат, келиңиз анда. Манас, Манас, Манас. Енең мен деп жалынсам, эзели шунак болбойте, кылчайбай шилтеп кылышын, курган жанды койбойте, дөкүрсүп турган балбандар жолумдан тосуп алате, чырылдатып өзүмдү, чукуп ийип көзүмдү, жол үстүндө сүйрөтүп, даңгыттары жарате, даңкайган сөгүм талаада көмүлсүз болуп калат. Талдай жийбек чачымды, айдай иймек кашымды, куркулап кускун тытате, кардан аппак этимди, жулуп салып бетимди, ит куштары жутате. Жайдары жасы кабагым кажырдын ажеми болот. Алмадай болгон экемчек, кара карга оёте, буралып чыккан булчуңду, бурдап-сурдап суугунуп, бөрү какшал тоёте, бүлкүлдөгөн бөйрөктү, түлкү какшал оёте. Жоболоңду төлгөнү салбай койбой не болдум, тоодой бир болгон торуну чаппай бире койбой не болдум. Кам майданда жүргөндө, камыгып шашып шашпаган, 32 жашында канышын каран таштаган, акыла минген шайыр Манас, байкушумдун аты деп, угулду мага даты деп, тай торуну сорулап, өзү чырап алыптыр. Манас, Манас, Манас. Эң сонун апалар ыраазычылыгыбызды айталы. Мына ушинтип эле элдин кашында аман болуңуздар. Эң сонун. Анан мына ушул бүгүнкү күндө сиздерге окшогон апалардан түзүлгөн топтор абдан көп, Анан 20 жылдык тарыхыңыздар бар экен. Менимче бир өзгөчөлүктөрдү менен карап апаларды алдыңыз да. Анан мына ушул топтун башкаларга салыштырмалуу өзгөчөлүктөрүнө дагы бир басым ое кетсеңиз. Рахмат. Эми өзгөчөлүктөр мен азыр төмөндө айтып кеттим го. Булар Манас бир гана ыр менен чектелбейт. Ыр менен чектелбейт. Биз Манас айтып дагы көп жерлерге бардык да. Бизде ошо эки апабыз айтпадымбы жана ооруп калышты, лечение алып атышат деп. Анан азыр бул жерде отургандардын көпчүлүгү баары эле интермедиа катышат. Бийлешет. Бийлегенбиз биз. Ой, канча концерттерди койдук бийлеп. Көчмөндөрдүн 3 көчмөндөрдө биз президенттин ыраазычылык каттарын, грамоталарын алганбыз. Ар бирине именной берген, именной кылып беришкен да. Ошо көчмөндөр оюну 18-жылы башталганда биз эң биринчи ырдап чыкканбыз. Ошо биздин коллективчи. Ошон үчүн мен ойлойм, мына ошо отурган апалар, кыздардын баары, кыздар деп коем мен тамашалапчы. Бардык нерсени билишет. Ырдаганды да билишет, интермедианы билет, Манасты билет, инструменттерде да ойношот, комуз чертишет, темир комуз ойношот.
Анан биз көбүнчө ошо бала бакчаларга барабыз, бешикке салгандыгы көрсөтөбүз, байбиче көтөрүү дегенибиз бар. Каада салттын баарын аткарышат да буларчы, ошо өзгөчө булар, өзгөчө да. Шаарбек апа, айтсаңыз, сиз мугалим болуп жүрүп эле мына ушундай шайыр, ушундай сахнага чыгып кеткениңизди балдарыңыз, коллектив кандай кабыл алды дегендей? Айланып кетейин. Мен мектепте 40 жыл иштедим. Анан кийин ошо мектепти иштеп бүткөндөн кийин үйдө отура алган жокмун. Мектеп жумушта иштеген киши отура албайт экен. Анан ушу өзүмчө келиндерди уюштуруп алып бир кыз себин жасайбызбы, кол өнөрчүлүк боюнча иш алып баралы деп, өзүм шырдакчылык боюнча өнөрүм бар. Шырдак жасап сатып, шырдактарын Германияга чейин туш тарапка кеткен меники, Францияга чейин кеткен. Анан мына бул кошуна келиним Бурул Абдысырова. Бул келин баш болуп, бул өзү көп жыл чабан болуп иштеген, депутат болчу ошол убактарда. Анан ушулардын жардамы менен мен ошол ишти андан ары карай өркүндөтөйүн деп жүргөн маалда Тилек Борончиевна чогулуп, ушундай бир жакшы иш кылалы, сен аялдарды тап деп, меники даяр, азыр эле жасайбыз деп. Анан ошо менен ишти тез эле баштап калган себебибиз ошо болду. Анан мен ушуну баштап атканда, мен абышкам азыр 85 жашта. Элдин көбү таң калышат, абышкаңыз кантип жиберип атат сизди ушу жашка чыкканы деп. Анан абышкам баягы мен Кытайдын чаар сумкасын көтөргөндө кошо көтөрүп алып эле жөнөйт. Эми кайда барасың? Ой, Тилек Борончиевна чакырып атат, мен ошол жака барам. Эми жакшы барып кел, эми жакшы уят болбой аткарып кел. Бул чоң жумуш, бул маданиятты сүйгөн киши отура албайт үйгө. Ал келин илгертеден жанагы шатты тиги Акку ансамблин даңазалаган келин болчу. Мен сыймыктанам ошо келин менен дейт, абышкам айтат. Анан ошо менен анан бирге ошону баягы ишти алып барууга туура келди. Нече кыйынчылыктар болду, ар бир нерсенин жеңили да, оору да болот да. Кыштын күнү суукта үстү түшкөн эски мектептин кычыктарына барып даярданган күндөрүбүз болду. Ошол убакта бизге магазинден ишине кирип алып жакшы жардам берген дагы бир эки жигит бар эле, өтүп кетти бечаралар. Ушундай бизди үйрөтүп, апалар силердин өнөрүңөр мыкты экен деп өзүнчө бир сыймыктанып, ушинтип сыймык менен айтчу эле да. Уккандан бир көргөн дегендей, келиңиздер анда бир жакшы чыгармага азыр көңүл бөлөлү. Өнөрүңүздөрдү азыр элге тартуулайлы анда. Ошолда толук кыргызбы, ардактар сүйбөсө. Кыргызда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турмаса бышканеп, бышканеп. Ошолда толук кыргызбы, балдары нимбесе, небере нимбесе кызы. Örmözse, konuqa koy soyup vermezse, ошолда толук кыргызды, алпанын башка кийбесе. Кыргызда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турбаса бышканеп, бышканеп, ошолда толук кыргызды. Балдарым нимбесе, балдарым нимбесе, неберем нимбесе кызы. Gülcüktü, çoğunda yanar canmasa, ayçıkın oğlu kırmızı. Kırmızı yılgı işenip, işenip, kazanda durmasa bışkanep, bışkanep, oşolda toluk kırmızı.
minbese baldarım, minbese nevere, minbese kızlarım. Baldarım, minbese baldarım, minbese nevere, minbese kızlarım. Кол чабуулар болсун. Бизди көрүп жаткан жалпы замандаштарыбыз дагы сиздердин үнүңүздөрдү укканда, о, апалар ырдап атышат деп бардыгы сонун маанайда отурат болуш керек. Бардыгына жалындуу ысык саламдар болсун. Бул Чак түш программасы уланталы. Тилегеже айтсаңыз, быйыл улуттук дем дүйнөлүк бийиктиги 10 жолу жарылып чыккандыгын бардыгыбыз билебиз. Анан сиздерге окшогон бизге үлгү болчу апалар. Мына ушул жарылыктан дагы кандай иштерди аткарып атасыздар? Ушулар туурасында айтып берсеңиз. Улуттук дем дүйнөлүк бийиктик президентибиз убагында чыгарды бул указдычы. Бул указдын негизинде биз ошо райондо, биздин районда ар бир айыл өкмөттө иш-чаралар өттү. Иш-чаралар эң мыкты өттү. Бизде ошо районда аялдар кеңештеринин төрайымдары бар, ар бир айыл өкмөттө. Азыр могу АТРден кийин бизде районда 5 эле айыл өкмөт болуп калды, Чолпон атаны кошкондо. Ошо аялдар кеңештери, айыл өкмөттүн башчылары, соцблоктун жетекчилери бирдикте бизде ар бир айыл өкмөттө жакшы иш-чаралар өттү. Ошол иш-чаралардын баарына биздин айымдар катышты. Биз өзүбүз да ошондой иш-чараларды өткөзөбүз. Ар бир кварталда биздин планыбыз бар. Кайсы жакка барабыз баарын заранее айтылат. Булар көнүп калган. Команда болгондо жөнөшөт. 4 саат 4тө турсаң 4тө келишет, түнкү саат 5те десең 5те келишет. Ушундай биздин айымдарыбыз аябай активдүү да. Азыр ушул эң активдүү биздеги ошол 20 жылдан бери мына катышып келаткан Абдысырова Бурул өзү маданияттын мыкты кызматкери. Азыр Шакен эжең айтып кетпеди, фермер болуп өзү депутат болгон айым өзү 6 баланы тарбиялап, күйөөсү жаш өтүп кеткен күндө дагы мына азыр ошо балдарынын арасында ардактуу, кадырлуу апа болуп, эс алып, эки жака барып, анан бизде эң мыкты ошо 20 жылдан бери эң мыкты катышып келаткан ушу Абдысырова Бурул эжең ырдап койсун. Келиңиздер анда. Aslandan ayray tolokşu, anda sen 20 yaştalı. Anda sen 20, anda sen 20, anda sen 20 yaştalı. Okpayla çaldırgan ata, 30'ga geldik zamatta, yayloda çoğun öçkönde, yaş gezek Allah hayatta. Yaş gezek Allah, yaş gezek Allah, yaşlık gezek Allah hayatta. Azamatta, yüzümde şanday yüzümde, gülgün geç kavlak hayatta. Gülgün geç kavlak, gelin geç kavlak hayatta. Şaşa
жатабыз алмон çok ballarına hazır biz zaten yapabız hazır biz zaten hazır biz zaten yapabız almon çok sürdüm ballarına hazır biz zaten hazır biz zaten yapabız Чоолор болсун. Жанна 2013 жылы Султан Раевич министр болуп турганда биздин районго келди. Анан ошондо эжеде учурашып анан кийин силер наамга ээ болдуңарбы деп ошентип анан биз эми ушунча жылдан бери иштеп келатабыз деп ошо 13-жылы бизге элдик наам берген. Анан биз эми бардык областтарды кыдырдык деп атпайбызбы? Анан 19-жылы биз Ара өлкөсүндө көчмөндөр оюн өттү. 19-жылы март айында өттү да. Ал жака да бардыңыз? Ал жака 22 күн жүрдүк биз. 22 күн жүрүп 100 мамлекет катышты. 100 мамлекет. Бизде Асхат Акибаев деген көчмөндөр оюнун автору бар да. Ошо жигит биз ошо проект боюнча бардык. Кыргызстандан жалгыз биздин коллектив барган да. Эми ал жерге бүт 22 күндө бардык кыргыздын эмелерин, салттарын көрсөтүлдү да бүт. Бир 40-50ге жакын боз үйлөр барды. Бүт 100 мамлекеттин элдери бүт делегация менен келишти. Ошо жерде биз 22 күн концерт бердик. Ошо ар бирибизге задание берилип, ким кайсы жерде концерт болот, ошол жерге барып концерт берип аттык. Андан ары бизди Меккеге алып барды. Меккеде биз 1 сутка болуп, ал жерден анан ошондо 22-күнү анан кайтып келдик да. Анан бул дагы эми биз үчүн ошо биздин коллективди тандап алган ошо Асхат Акибаевичка да ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ыраазычылык айтабыз. Ал киши бизди дайыма чакырып турат. Экология боюнча да чоң маселелер. Мына биздин айымдар ошо жыл сайын Кырчын жайлоосуна барып, биз булар мээлейди кийип алып, пакетти алып алып, биз мусор жыйнайбыз ошоктончу. Ошондой иштерге да айымдар активдүү катышат. Бир эле сахнада эмес, коомдук иштерге да. Коомдук иштерге да активдүү катышат. Андан тышкары Турцияда апалар ааламды кыдырат аттуу проект менен да барып Турцияда бир как раз пандемия ушунда барып калдык биз. Ошондо да түрктөрдүн ар түрүлүү шаарларына барып, алардын дагы када салттары менен тааныштык. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин айымдар азыр ар бир областтын жетекчиликтерине да ыраазычылык айтамын. Ошол ар бир областында почетный грамоталарын, ардак грамоталарын алышты. Райондон ардак грамота, областтар баары төштөрүндө мына медалдар. Эми булар албаган, подарка алган жок. Президенттер, министрлер менен прямо сүйлөшүп калышкан. Министрлер өздөрү ой апалар кандайсыңар, келип калыпсыңар деп, акимдердин баары ошо Чолпон Атага келгенче башка район акимдери эс алып келип калса, бизде обязательно. Анан да бир көрүнүш жакшы. Ошол 2010-жылдары Кочкор Атанын мэри Голубойго келип эс алып калыптыр. Биз көбүнчө кээде санаториялар концерт беребиз. Ошо концерттен анан ошо биз концерт берсек эле жүгүрүп келип эле апа, мен апам өтүп кеткен, сиз мага апа болуңуз, мен Кочкор Атага сиздерди чакырам деп бизди Кочкор Атага чакырып, биз 4 күн жүрдүк Кочкор Атада. Эми ошо Кочкор Атанын мэрине, ошо Кочкор Атанын элине да ыраазычылык айтам. Анан мен апаларың эми бардык жерде урмат сыйга, Сулайман тоого канча жолу барып келишти, Апшыр Атага, Ноокатка барбаган жери калган жок булардынчы. Азыр мени да кээде тааныбай калышат. Анан кайра эсине келип, сизге чоң рахмат. Бизди бекер тилдебептирсиз, бекер жаттырды, оозуңду боё, кашыңды боё, аккуратный кий, тырмактарыңды боё деп ушундай жакшы нерселерди үйрөтүптүрсүз. Ак көйнөккө ак туфли, көк көйнөккө көк туфли деп ушундай. Туфлилери да түрлүү туфлилери бар. Баягы сахна эмнени талап кылса, маданият эмнени талап кылса, бардыгын талапка ылайык иштеген турбайсыздарбы? Абдан сонун. Келиңиз, эмесе ушул жерден Эсен Аманова Замира деген апабызга дагы сөз кезегин берели. Жакшы чыгарма дайындап келиптирсиз. Деги эле мына ушул топто иштеп калганыңызга, деги эле маданиятты баягы жакшы көрүп калгандыгыңыз бул балалыктан берки кыял болсо керек. Мен эмне деп айтам. Биринчи мен биздин жетекчибизге бүт кыргыз элинин астында өзүм ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Бул адамдын деген потенциалы абдан күчтүү. Ушу карыдым, анттим, минттим деп отуруп калбай бүт
төбөсү көрүнгөн ушу Кыргызстандагы өзү кайсы жерде эмгектенсе, ошол жердин баардыгында тең үлгү боло турган, баардыгыбызга үлгү боло турган адам болуп эсептелет. Тилек Борончиевна деген өзү таланттуу, ар кыл таланттуу адам. Бул киши психологияны, адам психологиясын да аябай жакшы билет. Ушул апалардын баарын жөнүндө тандаган эмес, баарын тең эл менен иштешип аткандан кийин баягы эл менен ошол эмен баарын тең кимисин, ар кимисинин өзүнүн талантына жараша ошондой жанагындай чыгарманы да тандап берет. Мисалы үчүн сага мына берекинде оон деп композитор да болуп кетет эжебиз. Анан өз режиссер, өзү ушундай жакшынакай программанын баарын тең өзү ушу кишинин жетекчилиги менен, Шакен эжемдин жардамы менен, анан калганыбыздын кошумчабыз менен түзүлөт. Бүгүн эфирге жакшы кайсыл чыгарманы камдап келдиңиз анда? Анан эми ошол Рыспай Абдыкадыровдун Туулган жерди сагынуу. Келиңиз. Улайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени, сарыру болуп ансызда, сагындым туулган жери сени, сарыру болуп ансызда, сагындым туулган жери сени. Канатым болсоң азыр мен, калкылдап учуп жетмекмин, калдайган сары талаңда, карлыгач болуп кетсем де, калдайган сары талаңда, карлыгач болуп кетсем де. Жетип дайым бийикке, элесиң кетпейт эсимден, сел болуп дайым денемде, сезимди билеп келесиң, сел болуп дайым сезимден, сезимди билеп келесиң. Уктасамды ирек түшүмө, аргымак чаккан талалар, тыйылбай такыр сезимим, элесиң кетпейт эсиңден, тыйылбай такыр кусалып, сагындым туулган жери сени, сагындым туулган жери сени. Эң сонун туулган жердин топурагы алтын дейт. Бизди дүйнөдө көрсөңүз болот. Андыктан бизди көрүп жаткан жалпы замандаштарыбыз мына ушул ЛТРдин соц барактарынан дүйнөнүн кайсыл жеринде болбоңуз, баардыгын көрүп мына ушундай жакшы чыгармалар менен биздин жерге келип туруңуз дейли. Эмесе биз Чактуш программасын уланталы апалар, хорлорду дагы бир даярдап келиптирсиздер. Жакшы музыкалык чыгарманы артынан эле берсек кандай дейсиздер? Кайсыл чыгарманы аткарасыздар? Кайсыл чыгарманы аткарасыздар? Жаш курак. Жаш курак. Жаш кезибизде иштеп коелу. Ооба. Келиңиздер. Биз да жаш болгонбуз да. Mezgilдің гүлі жаш шурақ, мезгілдің гүлі жаш шурақ, жаштың өтіп кеткен сол, жаштың кездері сағынбай. Мезгілдер өткен турбайбы, сезілбей кеткен турбайбы,
алтындай болгон жаш кура. Мезгилдер өткөн турбайбы, сезилбей кеткен турбайбы, алтындай болгон жаш кура. Сүйүнүн гүлүн аралап, сүрдөнө биздин жаш курак. Булай бара жатабыз, жаштарды була каралап. Мезгилдер өткөн турбайбы, сезилбей кеткен турбайбы, алтындай болгон жаш курак. Mezgilder ötkön turbayby, sezilbey ketken turbayby, altınday bolgon yaş kura. Ömrüdün ülü yaş urak, ömrüdün gülü yaş kurak. Yaşlığın ötüp ketken son, yaşlığın kimleri sağınbay. Mezgilder ötkön turbayby, sezilbey ketken turbayby, altınday bolgon yaş kurak. Mezgilder ötkön turbayby, sezilbey ketken turbayby, altınday bolgon yaş kurak. Altınday bolgon yaş kurak. Эң сон, мына ушундай эл алдында ар дайым жаркырап турсаңыздар, дайыма жаш сезип өзүңүздөрдү ар дайым сулсу болуп жүрөрүңүздөр. Анан ак тилегеже айтсаңыз, мына ушул 20 жылдык тарыхты быйыл кантип юбилейди өткөргөн атасыздар? Жакшы суроо бердиң Жанна. Эми булар жап-жаш болчу да 20 жыл өтсө деле баягы деле жап-жаш. Силер качан карыйсыңар десем карабайбыз дейт. Анан мен ушу дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушу мен кичине тартипти катуу кармайм да. Кайсы бир жылы келгенде ушул жерден ведущийлер айткан да, ой тилегеже Сталин деле башкарат экен баарыңарды депчи. Анан эми тартип болгон жерде ынтымак болот дагы, анан ийгилик болот да. Мына ошондой ийгиликтерге жетишип атышат да. Ошондуктан мына быйыл биз сүйлөшүп атабыз. Биз барган, ар бир барган жерлерибизде баары сурап атышат, качан өткөзөсүңөр, өзгөчө Ош обласы. Айттык, эми силерди сезонго биз азыр даярданып атабыз. Августтун айында уже эле азайып калат. Анан сентябрдын башына чакырабыз деп ошого план жасап атабыз. Ошого дагы чоң программада концерттерибиз бар. Бишкекте өтөбү же Көлдө өтөбү? Чолпон Атада өтөт. Чолпон Атада өтөт. Ошо сентябрдын башына коюп атабыз, Кудай буйрса. Анан биздин менен чогуу келаткан Нарын областында элдик коллектив бар, Ноокатта бар элдик коллективдер. Ошолор менен биз аябай байланыштабыз. Анан ошо ар бир райондо областтагы жетекчилери келишет. Бизге жардам берген райондогу акимдерибиз бар, мэрлерибиз бар. Чолпон Ата шаарынын биздин тушообузду кесип, бизге жардам берген жетекчилер бар, айыл өкмөттөр бар. Мен ойлойм, мен дайым айтам ушу маселени, маданият канчалык өнүксө, анан экономика ошондо көтөрүлөт да. Маданиятка мына азыр биздин президентибиз жакшы көңүл буруп атат. Мынакей циркти оңдоп атышат, филармония, бардык жерлерди оңдоп атат да. Ошондуктан бул маданияттын кызматкерлерин эмгек акысын да көбөйтүш керек да. Канчалык эмгек акысын көбөйтсө, бул искусствонун адамдары булар бийликке, байлыкка жутунбайт. Булар творческий, жанын сабашып, ошо элге бир жакшы чыгармалар чыгарып берсек, элдин бир жан дүйнөсүн жашартсак, мисалы үчүн 60-тан өткөндөн кийин адам карап калдың дебей, азыр наоборот ошол өмүрлөрүн узартып, мына мен эмне үчүн айтып атам? Мына ушундай ыр менен эки жакка барып, эл менен баарлашып, пикирлешип, ушундай иш жасаган үчүн менин айымдарым карабай атат да. Ким айтат муну 70-тен ашты? Бизде эң апабыз бар, 85-те. Ал киши бизден тыгын басат. Баракана 85-те. Эң кичүүсү мына 70-ке жакындап келатат. Мына бул да 70-ке жакындап келатат. Мына мен жанымдагы да 70. Буларды эч ким айтпайт 70-тесиңер депчи. Анан ошон үчүн бул кийинки муунга дагы жакшы экен да. Бизде ушундай каада салттарыбызды, баарыбызды кийинки муундарга үйрөтүп, биздин үчүн жана бала бакчага баратабыз. Мына биз азыр сентябрь айында биз Оңгу жолдун негизинде ар бир мектептерге барабыз.
мектептерге барып, мектептин райондолору менен, директор школдору менен сүйлөшүп атабыз азыр. Ошо кийин бир балдарга, келечек муундарга жакшы бир нерселерди, биздин каада салттарыбызды алып улап кеткендей, бешик эмне, элечек эмне, темир комуз деген эмне, кыл кыяк деген эмне, инструменттердин баарын айтышыбыз керек да, что биздин тилибизди, динибизди, что балдар кийин унутпагандай. Жалаң ошо кыргыз тилин ар бир кыргыз бала билиш керек да. Биринчи өзүнүн тилин билиш керек. Биз кыргызбыз да. Ошондуктан ушундай жакшы пландарды коюп атабыз. Кудай буюрса ошол биздин 20 жылдык юбилейибизде ошо ийгиликтүү өтөт деген үмүттөбүз. Анан албетте концерттик программага да даярданып атасыздар. Концерттик программа даярданып атабыз. Бизде да районда ар бир айылдарда шайыр апалар бар. Шайыр апалар да азыр аябай мыкты иштеп атышат. Ошо шайыр апалардын дагы, алар дагы биз өзүбүз да программа менен бизди да чакырасызбы дейт, чакырабыз дедим баарыңарды. Ошондой жакшы планды коюп атабыз азыр. Абдан жакшы. Мына ошол балким 20 жыл аралыгында эң биринчи кайсыл чыгарма менен эл алдына чыктыңыздар эле? Эң биринчи ой тобо менен чыкканбыз. Ой тобо өмүр жанакы, өмүр деген ыр бар го Сатылгановдун. Ошо менен чыкканбыз. Өмүр дайра. Жок, жана аттарыбас деген болсочу ошо Сатылгановдун. Ысык көл аттың жакшы ысык көл Камчыбек Букалаевдин. Мен азыр ошо музыканттар боюнча да айтып кетейин. Биздин музыкантыбыз жөн ушу Бекмурат деген жигит. Анан Сырдыбаев, Рыспек мында бул жерде отурат. Булар бизге ушу мына ошо 20 жылдын ичинде буларга мен ыраазычылык айтам. Бизге мына Санна Асанбекова отурат, мына кызыл көйнөк кийген сулуу кыз. Мына ушулар бизге, булар маданияттын мыкты кызматкерлери да. Биз кандай сурабайлы, эч убакта биздин шагыбызды сындырбайт. Кандай программа болот, кандай концерт болот, дайыма катышып турушат. Бири жумушу чыгып калса, мына бизде Бекмурат бүгүн бошобой калганынан Рыспек өзү келди. Рыспек дагы өзү мына канча жылдан 40 жылга жакын иштеп келатат. Өзү жаш жигит болчу, өзүм алып бергем аялдычы. Анан кыздар аркасынан жүгүрчү. Анан бир 60 башылык кыз сүйүп калдым дейт. Чыгасың сен, чыгам дейт. Ошо күнү эле эртең алайын дейт, жок бүгүн аласың деп эле. Анан ошондон бери келатат. Кудай буйрса мына жакшы, иштери жакшы. Аккордеонду да ушундай сонун чертет. Санна болсо комузду анда мыкты чертет. Мен ушу мүмкүнчүлүктө сиздерге чоң ыраазычылык айтамын. Себеби могу апаларыңыздын баары силерге ыраазы. Аталардын, апалардын баталарын алып. Баталарын алатчы. Жакында награда алам деп атат, Кудай буйрса алат жакындачы. Анда дагы бир жакшы чыгармага кезек берели. Кандай дейсиздер? Кайсыл чыгарманы аткарасыздар? Акчардагым. Akçaradağım unuttun bu yeles
Жанна, бул Гүлсары эжең, бул өзү кийим тигет. Ушу райондогу жана шайыр апалардын костюмдарын бүт тигип бүттү. Өзү тикмечи, анан ырчы, жакшырдайт. Мына мен мактап коеюн, баары жакшырдашат. Баары үндөрү жакшы да. Өзүңүздөрдө эле кол өнөрчү бар экени, баары өзүңүздөр. Анан могуреки кийимдер боюнча дагы айтып коеюн. Ооба, албетте. Биз ошол жылдары да, ошо 20 жылдын мындан бир 10 башында 10 жыл болуп калган, жок, 10 жыл боло элекке жакын Бостериде Айнура Карагулова деген бир кыз бар. Ал штор тигет да, терезе пардолору тигет. Анан мен ал кызга барып айттым, айланып кетейин бизге ушундай костюм тигип берчи десем, эже биз деген мама апасы жаркын. Ошо мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошо Карагулова Айнурага, Жаркынга, апасына чоң ыраазычылык айтып коеюн коллективдин атынан. Мына могу кийип турган костюмдарыбызды бизге спонсорский да жардам берип, бардык передачаларга барабызбы, областтарга барабызбы, чоң иш-чараларга, Аравияга барган күндөрдө дагы бизге чоң жардамдарды берди. Эми пардо тиккен кыздар бизге ушундай костюмдар тигип берди. Анан мен азыр айтам, Айнуручка өзү депутат болду Чолпон Ата шаарына. Анан ушундай айтчумун мен, сен мыкты кызсың, сен депутат болушуң керек, сен жетекчи болушуң керек деп, ошо Карагулова Айнурага ошо айымдардын атынан чоң ыраазычылык айтып коеюн, апасына дагы. Ошо биз Аравияга барганда да ошо жакшы костюмдарды бизге тигип берип, баталарын берип, чоң иштер жасады да. Абдан жакшы. Сиздерди эң негизгиси кыргыз эли дагы колдоп атат. Ар дайым мына ушундай кыргыз элинин алдында жакшы чыгармаларыңыздар менен аман жүрүңүздөр. Кийинки чыгармага дагы хор аткарып берсеңиздер, жалпы ырга өтөлү эми. Кайсыл чыгарманы аткарасыздар? Ойтобо. Ойтобону аткарат. Май деген жапан куш, жарташка барып конгон жок. Жаркынды жазан сен курбум, ойтобо. Деги жайлообуз биргеле болгону жок. Кырыек деген кыран куш, кырташка барып конгон жок. Кадырлаш сенин тең курбум, ойтобо. Деги кыштобуз биргеле болгону жок. Аанып аткан таң менен аркарлар ойнойт алыстан кеткен табылды ойтобо. Деги асыл кеч курбум оңайга. Ойтобо, деги асыл кеч курбум оңайга. Колчалар болсун. Өнүңүздөргө береке. Айтсаңыз Тилек эже, мына ушул апалар менен иштешүүдө деги эле көпчүлүк менен иштешкен негизи оор дешет. Баягы топ менен болгондо дагы жашып өтүп калганда баягы кичинекей жаш баладай эле эркелей башташат, таарынчак боло башташат дешет. Бул жаатта сизде кандай? Ой, эми шоңдук эле көрүнүштөр болду да. Аны мага айтып отурганда. Бир иш-чарада биз деги ошол Аравияга барганда мындай коричневый материалдан жакшы костюм тиктиргенбиз да, ошону жана Айнуралар тигип берген. Анан мен айтам да, ага ак көйнөк, ак туфли, деги кара туфли. Анан бир иш-чарада ошо ак туфли көтөрүп келип калышыптыр да. Анан эки апабыз бар. Бир апабыз өтүп кетти, бир апабыз ошо 85-теги. Анан мен кирип келип эле, кара туфли.
деп ыйлабайдым да. Ыйлабасам экөө эки амондон мен этең алайын унутуп калып турбуз. Ушинтип скелероз болуп атабыз. Ыйлабачы деп мен ошентип атышпайбы. Мындай көрүнүштөр аябай көп. Бул эл менен иштеш өтө кыйын да. Ал мындай оңой, кээ бирөө оңой көрөт да. Ар бир участниктин, ар бир мүчөнүн бардык кебетеси, турганы, турушу, турпаты, басканы, сүйлөгөнү, ырдаганы, сахнага кандай туруш керек. Эми бул аябай майда да, бул маданияттын иши өтө майда. Ошо майда ишти момунтип бийлеп баарын бири-бирине саймалап, токуп отуруп, анан кийин ана сахнага чыгышат да. Анан ага чейин далайын эрип кетет да. Музыкалык ыр тандоодо кимдер менен кеңешип? Тандоодо мен өзүм эле режиссермин. Бул деги Замира айтып атпайбы? Анан ар бирине жараша ошол. Замира көбүнчө мындай Кимдин үнү чоюлган ырларды да айтты Замира. Мен айтам, сен кичине шаңдуураак ырдачы депчи. Анан билем кайсы адам кайсы айымга кайсы ырдадаш керек. Анан программаны өзүм могу костюмдардын бүт формаларын кандай свет, кандай бүт өзүм эметем. Анан ошондой айтам, ошондой тигип беришет да. Анан кайка барам башка. Анан анда Шакен эжеге кеңешем, бул кичине өнөрчү да, кол өнөрчү. Кол өнөрчү айтчы десем, бул айтып берет мага. Ушундай да. Эми кыйын бул иш, аябай кыйын. Аны айтып отурган көп убакыт керек да. Ооба, баягы иш болгон жерде баягы кызыктуу дагы учур. Анан аябай кызыктуу да. Биз кезигип, мына өзүбүзчө ынтымагыбыз бар. Мына 20 жылдан бери булардын туулган күнүн өткөрөбүз. Шеринебиз бар. Ал айткан убакта болот. Кечигишпейт, тартип катуу. Мына бүгүн дагы мына эрте келгиле деп айткан, мына 4-тө туруп алып, уже 9-да Бишкекте болушту. Анан ушу 70-тен ашкан, 80-ге жаккан апалар бул деген тартип да. Мына бир айтылат, мен бир эле айтам, ошону аткарышат. Кайра айтмай жок. Анан ар жакка барып алып кокой өлтүрөт, урушат деп ар жакка барышат. Мен күлүп жайнап айтам, алтындарым барсаңарбы, барсаң. Мен дагы бир рет айтайын ушу, барыңыздарга мен чын дилимден, чын пейилимден ыраазычылык айтам. Биз чоң иштер жасадык. Эмне деген ар бир областтарга барып, баягы алар менен байланышып, анын байланышында канча, ага деген транспорт керек, ага деген финансы керек, эми көп вопростор да. Анан силерди мына ошол телевидение чакырып атасыңар, КТРге чакырат, бизди пирамидага чакырат. Мына бизге азыр уже бизди чакыра берет. Мына азыр июнь айы, август айында уже программа канча сом турат деп чакырышат бизгечи. Анан биз ошого мына жакында биз дагы бир иш чара менен деги Урухордого барып калсак, Новый Зеландиядан туристтер келиптир. Анан ошолор бизди көрүп алып, мына костюмдарыбызды көрүп алып, сүрөткө түшүп, анан кийин нарындан жазган саламдат кат деген ырдап бергилечи деди. Эми алар музыка, биздин музыка жагат экен да буларга, биздин костюмдарыбыз жагат экен. Анан переводчикке мен айтып атам да, билесиңерби дейт. Билебиз деп булар туруп алып туруп ырдап беришти. Мына көбүнчө ошо биздин үндөрүбүз, мореки биздин композиторлордун музыкалары бул чет өлкөлүктөрдү аябай кызыктырат экен. Өзгөчө могу кийимдер да кыргыздын. Эми биздин кыргыздын кийиминдей кийим жок башка элдерде деп ойлойм да. Ошон үчүн биз кыргызбыз деп сыймыктанышыбыз керек да. Абдан жакшы. Мына ушундай сыймыктануу менен анда дагы бир жакшы чыгармага кезек бере берели. Келиңиздер. Хор, жалпырдайлы, жалпырдайлы. Шаар бөжең жаштык кезимде эстейинчи деп ырдайын дейт. Мен эми эсте деп атам. Сайраган булбул багындай көрүнүп көзгө илинбей, жаш кезем өтөт турбайбы, жадырап жайнап илинбей, жадырап жайнап илинбей. Улундар менен жарышып, курбулар менен алышып, жүргөнгө сеске түшкөндө, жүрөгүмгө тез сайышып, жүрөгүмгө тез сайышып. Чегедей болуп кадалып, чыкпактыр такыр санамдан, чачымды бубак басса да,
қартайтпайт мені заманым, қартайтпайт мені заманым. Шашымды буып басады, қартайтпайт мені заманым, қартайтпайт мені заманым. Ооба, сиздерди картайтпасын. Ар дайым мына ушундай жапжаш сып-сылуу болуп жүрө бериңиздер. Анан бизди көрүп жаткан замандаштарыбыз мына ушул апаларды дагы биздин көзүрмөндөр соңуна чыгып бара жатат. Биз бир хор аткаруу менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайлы. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиздер? Апалар деген бир чыгарма бар. Балдарга барктуу апабыз деген. Эң сон. Келиңиздер анда. Балдарга барктуу апабыз, апабыз, жаш өткөнгө капабыз, апабыз, улгайганга карабай, концерттесе шашабыз, улгайганга карабай, ооба, туура, концерттесе шашабыздай шашабыз. Жашадыга насат беребиз, беребиз, нарктуу бери жашап келебиз, келебиз, бибиле мырдап кубанып, карыды эчбир дебейбиз, бибиле мырдап кубанып, ооба, туура, карыды эчбир дебейбиз да дебейбиз. Айымдар келчи ырдайлы, ырдайлы, бекерге карап турбайлы, турбайлы, өткөрбөй өксүп өмүрдү, татыктуу жашап жыргайлы, өткөрбөй өксүп өмүрдү, ооба, туура, татыктуу жашап жыргайлы да жыргайлы, ооба, туура, татыктуу жашап жыргайлы да жыргайлы. Очалар болсын. Бул өзүңүздөрдүн күндөлүгүңүздөн алынган ыр экен, э? Мен чыгарып койгом ушунчу апаларга арнап. Сөзү сизге таандык, э? Мына ушул 20 жылдык концертке карата, мына ушул сыяктуу бир жакшы өзүңүздөргө таандык айтор сиздер үчүн жазылган жаңы чыгармалар жазылып атабы? Жазылып атат буюрса. Кандай тематикалары кандай болуп атат? Тематикалар эми көл жөнүндө, өмүр жөнүндө, биздин жаштыгыбыз жөнүндө ушундай эмелер чыгат. Ата-мекен, Кыргызстан жөнүндө ушундай. Нарк-насил. Ошол боюнча. Эме санаторлары. Санаторлар, абдан сон. Эми программаны жыйынтыктап жатып, тилеге эмне айтасыз? Эми ушул билинбей эле өмүр өтүп кетет экен. Мына баарыбыз жаш кезибизди эстейбиз. Анан бул кийинки муундарга жакшы нерселерди калтыралы деп, мынакей эртең да Кудайдын жакшы күнү экен. Кыргыз элин эртеңки айт майрамы менен, курман айт майрамы менен ушул Сыкөл районунун айымдарынын атынан, биздин Сыкөл айымдары элдик этно фольклор топтун атынан кыргыз элим эмне каалаймын? Кыргыз элим ар бир жарандын дени сак болсун, дили ак болсун, иши так болсун, бак карап кыдырдарысын, активдүү жашап, активдүү иштеп, кыргыз эли үчүн ар бир жаран мен Кыргызстан үчүн эмне иш кылдым дешибиз керек да. Ар бир жаран, ар бир жеринде кийинки жакшынакай балдарды тарбиялап, мыкты кыздарды тарбиялап, мыкты жигиттерди тарбиялап, мына президентибиз азыр жанын сабап өлкөнү башкача өнүктүрөм деп атат. Ошол өнүгүүнүн, өсүүнүн үстүндө болсун биздин Кыргызстан. Мыкты мамлекеттердин катарына кошулалы. Дайыма биздин Кыргызстанда ынтымак болсун. Элибиз тынч болсун, дайыма ийгилик, кубанычтар коштоп жүрсүн. Сиздердин элдик каналга дагы чоң ыраазычылык, ошо бизди ошо унутпай 20 жылдык юбилейибизге карата бизди чакырып, өзүңөрдүн касиеттүү каналыңарга чакырып атканыңарга ушул айымдардын атынан чын дилимден ыраазычылык айтамын. Чоң рахмат сиздерге да. Эң негизгиси балдарыңыздардын, неберелериңиздердин кашында, кыргыз элинин маңдайында аман болуңуздар. Мына ушундай кыргыз элине жакшы бир маанай тартуулап, стимул берип, мына ушул жашка чыкса дагы сахнада жүрөт, мына ушул жашка чыкса дагы үйдө отурган жок деген бир жакшы сөзгө татыктуу болуп жүрө бериңиздер. Ар дайым аман болуңуздар. Сиздерге мына ушундай китептер, китеп нуска дүкөнүнөн жакшынакай белектерибиз бар. Буюрса эфир бүткөндөн
көмөгүн баардыгыңыздарга беребиз. Ал эми бизге бөлүнгөн убакыт ардактуу замандаш аягына келип жетти. Чогулган жалпы көрүүчүлөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Кызматта Жанна Усубалиева кайрадан эфир аркылуу амандашканча жакшы калыңыздар. ЛТРди дүйнөнүн кайсыл жеринде болбосун бардык биздин көрсөтүүлөрдү көрүүгө чакырабыз. ЛТРдин соц баракчаларынан дагы көрүп туруңуздар. Кайрадан көрүшкөнчө.